Саламатсыздар ба. Эфирде жаңалықтар, студияда Алтынбек Беделов. Премьер-министр Улукбек Мариповтың буйрығымен кече Бишкек шарының мэрінің милетін атқарушы болып дайындалған Эрмек Нурғази бүгін қайрақ қызматтан алынды. Өкметтің расми сайтындағы малыматқа қарағанда Мариповтың чечімі жоққа шығарылды. Эми жаңы шаар башысы шайланғанға чейін анын милетін Бақтыбек Кудайбергенов атқарып тұрмай болды. Эске салса, кече Нурғазиев дайындалып келгенден кейін эле нарасылықтар күчөп, ал буга чейин турак жай курулушундагы баш алмандыктарды ататып жана аял кишиге кол көтөргөнү тууралуу айтып чыгышкан. Атүгүл Нурғазиев менин мэрим эмес деген хэштег менен флешмобта башталып кеткен. Көп өтпөй мамлекет башчысы Садыр Жапаров та Эрмек Нурғазиевдин кызматка коюлушун сындаган пикирин өзүнүн инстаграмдагы баракчасына жазган. Ал эми бүгүн болсо Бишкек мэриясынын алдында кайрадан наразыланган топтору чогулуп, алар Чүйдүн мурдагы губернатору Бактыбек Кудайбергеновдун Бишкектин мэринин милдетин аткаруучу болуп келүүсүнө каршы экенин билдиришти. Айтымдарында ал 2 жылдан бери мыйзамсыз тилкеге салынган турак жай үчүн Бишкек мэриясы менен соттошуп келет. Буга чейин шаар жетекчилигинин жер пайдалануу жана курулуш башкармалыгы сотко кайрылып, анда Бактыбек Кудайбергеновдун жубайына катталган үйдү түрттүрүүгө милдеттендирүү өтүнүчүн келтирген. Маалыматтарга караганда объект башка тилкенин аймагына чейин кирип салынып калган. Тактап айтканда, турак жайды тиешелүү тилкеге салууга эч кандай уруксат кагаздары болгон эмес. Бул боюнча 2019 жылы Бишкек башкы архитектура мекемеси да комиссия түзүп текшерип, бирок андан майнап чыккан эмес. Соттук териштирүүлөр бүгүнкү күнгө чейин уланып келүүдө. Иначе тиги коом, бул партия, же болсо тиги дагы бир уюмдар келип алып өзүнүн лидерлерин отургузабыз дей берсе, бул несправедливый болот да. Ар кимдин өзүнүн ишенген адамдары бар, мисалы лидерлери бар. Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын бухгалтери мыйзамсыз финансылык иштерге шектелип кармалды. УКМКнын маалыматына караганда, каржылык мыйзам бузууларына байланыштуу тергөө иш чараларынын жүрүшүндө муфтияттын жетекчилиги зыяратчылары кошкон акчаны жеке каржы уюмдарына 100 миллион сомдон ашык суммадагы насыя берип, ай сайын пайыздык төлөмдөрдү алуу менен жеке максаттарына жумшагандыгы аныкталган. Бул каржылык операциялар ачыкка чыккандан кийин дин башкармалыгынын жетекчилиги табылган фактыларды жашырып, тергөө иштерин токтотуу үчүн УКМК кызматкерлерине 100 миң доллар пара сунуштаган. Муфтияттын башкы эсепчиси УКМК кызматкерлерине пара берип жатып кармалган. Факты өзгөчө ири өлчөмдө пара берүү беренеси боюнча кылмыштардын жана жоруктардын бирдиктүү реестрине катталган. Кармалган адам УКМКнын убактылуу кармоочу жайына киргизилип, тергөө иштери жүрүүдө. Ал арада Кыргызстан мусулмандарынын муфти Максатбек Токтомушев кызматынан баш тартканы расмий тастыкталды. Ал өз каалоосу менен арызын жазганын муфтияттын басма сөз кызматы кабарлашты. Жаңы муфти дайындалганча бул кызматты анын орун басары убактылуу аткарып турмай болду. Белгилей кетсек, өлкөнүн дин башкармалыгынын жетекчиси бүгүн эртең менен жумушка келип, эмгек жамаатына жыйын өткөрүп жатканы айтылган. Максат Ажы Токтомышев 2014 жылдан бери Кыргызстан мусулмандарынын дин башкармалыгынын жетектеп келген. Өткөн түнү белгисиз бирөөлөр Бишкек шаардык сотунун имаратынын эшигинен кулпун бузуп кирип барып, сейфтерди талкалап ачып, бир нерсе издешкен. Маалыматты аталган соттук мекемеден тастыкташып, окуянын укук тартибин коргоо органдары иликтеп жатышканын билдиришти. Инвентаризация жүрүп, алдын ала маалыматтарга караганда имараттан жарандык, жазык же административдик иштери боюнча документтери жоголгон эмес. Кылмышкерлер эмне издешкен жана көздөгөн максаты эмне болгон азырынча белгисиз. Шектүүлөр изделүүдө.
Контрабандалык жол менен 53 миллион сомдук алтын зер буюмдарды алып келе жаткан 40 жаштагы жаран колго түшүрүлдү. Бул тууралуу УКМКдан билдиришти. Маалыматтарга караганда, шектүү Манас эл аралык аэропортуна аба каттам аркылуу чет өлкөдөн келип, бажы текшерүүсүнө кирбей өтүүгө аракет кылган. Жүктөрдү текшерүү учурунда жалпы салмагы 17 килограммдан ашык, баасы 53 миллион сомдо түзгөн алтын буюмдар табылган. Учурда сотко чейинки өндүрүштүн алкагында тийиштүү ыкчам тергөө иш чаралары жүргүзүлүп жатат. Өткөн суткада коронавирус 82 кишиден табылып, 98 бейтап айыкты. Бул тууралуу республикалык штаб кабарлады. Жуктургандардын көпчүлүгү Бишкек шаары жана Чүй Ысык Көл областарында. Муну менен жаңы типтеги вируска кабылгандардын жалпы саны 85253 жетти. Тилекке каршы өткөн суткада COVID-19 3 адамдын өмүрүн алган. Алардын бардыгы Бишкек шаарынын тургундары болгон. Ошондой эле өлкөдө бир күн аралыгында дагы 5 медицина кызматкери коронавирус жуктуруп алганы аныкталды. Ошол эле учурда стационардан бир ал эми үй карантининен бир медик чыгарылган. Саламаттыкты сактоо жана социалдык өнүктүрүү министрлиги 1 марттан тарта бардык мектептерди жана бала бакчаларды толук кандуу иштетүүнү пландап жатат. Бул тууралуу аталган мекеменин жетекчиси Алымкадыр Бейшеналиев билдирди. Бирок өлкөнүн башкы врачы бул чечим ошол убактагы эпидкырды алга жараша да өзгөрүп кетүүсү толук мүмкүн экенин эскертти. Айтымында эгер коронавируска же Кавасаки синдромуна кабылгандар көп катталса, анда чечим өзгөрөт. Эске салсак, өлкөдө 15 баладан Кавасаки илдети аныкталып, дагы 20 баладан бул аутоиммундук оору шектелип жатканы белгилүү болгон. Өлкөдөгү мектептер былтыркы окуу жылынын 3-чү чейрегинен бери аралыктан окуу режиминде иштеп жатат. Быйылкы окуу жылынын башынан бери 1-чи класстын балдары мектепте окуп, жакын арада эле алардын катарына 5-чи, 9-чу жана 11-чи класстын окуучулары кошулган. Пандемия учурунда өзгөчө кырдаалдар министрлиги тарабынан көчөлөрдү, имараттарды дезинфекциялоого жана бейтаптарды, медиктерди, милиция кызматкерлеринен тамак аш менен камсыздоо иштерине 238 миллион сомдон ашык акча коротулган. Бул тууралуу аталган мекеменин коллегиялык жыйынында 2020 жылдын жыйынтыгы боюнча отчет берилип жатканда белгилүү болду. Мындан сырткары өзгөчө кырдаалдардын алдын алуу, кесепеттерин жоюу жана куткаруу иш чараларына былтыр 69 миллион сом сарпталган. Буга кошумча адистер жыйында акыркы убактарда өрттүн саны өсүп жатканы, техника жаңыланбаса, бул көрсөткүчтөр кейиштүү абалга алып келерин баса белгилешти. Расмий маалыматтарга караганда, былтыр өлкөдө 3000 жакын өрт кырсыгы катталып, андан 579 миллион сомдук чыгым келтирилген. Мына ушундай жаңылыктар менен программабызды жыйынтыктайбыз. Саламатта туруңуздар.